2-3 диагноз бир коюлган балдарга. Батыр акысын төлөсөң, кайда чыгып калабыз, эшке чыгып калабыз. Эгерде кичине эле көңүл бурбай койсоң, ошол отурган жеринен чечип коет да. Бир да сөз, экиси сөз кошуп сүйлөй албайт балачы, жетиге чыккан болсо делечи. Булардан баш тартып кеткен, күчүүсүн жетелеп алып, ошол эле домдогу подъезддерди жүчүмүн да. Атасы башкага үйлөнүп алган экен, андан балдары соода таптаса балдар. Бул айыкпайт деп да ошентип врачтар айтышканда, бул айыкпайт, өмүр бою баласың, тебе только терпение депчи. Амансыздарбы Сулоту каналынын жалпы катталуучулары. Бүгүн дагы биз Элим Барсыңбы кайрымдуулук фонду менен биргеликте эмгекчилүү үй-бүлө долбоорунун алкагында бүгүнкү каарманыбызга жетип келдик. Каарманыбыздын эки мүмкүнчүлүгү чектелген баласы бар. Андан сырткары жолдошу дагы башка үй-бүлөнү көздөп, дал ушул башка үй-бүлө менен кеткен. Эжекебиздин бүгүнкү күндө абалы оор, себеби кыш келгенде жалпыбыз билебиз кандай оор болорун. Эжекебиздин бүгүнкү абалы тууралуу азыр биз маек кылабыз. Мерим, экибизге чобалан энесимин. Негизи Элим Барсыңбыга былтыртынан бери ошол каттоого турган. Элим Барсыңбыдан ошол эки баланын пенсиясы менен гана жан сактап келем. Негизи булардын ден соолугуна байланыштуу үйгө отурганга туура келет. Анткени себеби буларга көзөмөл керек. Өкмөттөн алган пенсия менен бул батир акысы анан тамак ашыма деле жетпей калат да. Булар дайыма дарыланууга муктажбыз. Постоянно дары колдонушат да, дары ичишет булар. Дарылардын баары кымбат. Ошол себептен ошол Элим Барсыңбыга барып официалдуу бул каптоого турганбыз былтырдан баштап. Анан быйылдан баштап ошол бизди көзөмөлгө алып атышат. Тамак аштан жардам кылып эмгекчил долбооруна ошол машинкага кайрылдым эле. Машинкам болсо ошол эки баланы үйдө отуруп бакканга деле кудуретим жетет депчи. Ар кандай ошо заказ алып, курак курап, төшөктөрдү курап ошондой кылып бул акча тапканга, балдарыма нан тапканга бул эң негизги бир эмем да, максатым. Бирок бул машинканы алганга эч кандай мүмкүнчүлүк болбогон үчүн бул Элим Барсыңбыга кайрылган. Эми балдардын анализи кандай? Өзгөчө деп калдыңыз. Эмнеси боюнча? Өзгөчө болгону бул 2-3 диагноз бир коюлган балдарга. 2-3 диагноз болгондо бул эң негизгиси ошол акыл эси арта калгандыгы. Кичүүсүнү ошол таптакыр өзүн өзүн камсыздай албайт. Өзүн өзүн камсыздай албаганы бул ошол самостоятельно деп коет, самостоятельно. Туалетке барып же тамак ичип өз алдынча кийинип кылбайт. Ошол бул окууга жараксыз. Эгерде ден соолугу жакшы болсо бул быйыл 1-класска бармак. Ошол себептен үйдө отурабыз. Дайыма көзөмөл керек. Диагнозуна байланыштуу булар этап менен курс лечение алып турушат. Дарылары кымбат. Өкмөттөн алган өзлөрүнүн пособиясы бул ошол батыр акысына эле кетет да. Батыр акысын төлөсөң кайда чыгып калабыз, эшке чыгып калабыз. Ошол себептен бул ичпей жебей ошол батыр акысын төлөйбүз да. Диагноздору бул аутизм деп эле бир тилде айтышкан, бирок 2-3 эмес бар да диагнозучу. ЗПР деп коет, РАС, умственный осталось, анан эме акыл эси артта калган. Андан кийин ошо задержка речевой развития депчи, ошол тили чыкпайт да. Бул азыр бир да сөз, экиси сөз кошуп сүйлөй албайт балачы, жетиге чыккан болсо делечи. Анан постоянно көзөмөл керек. Бул эчтеке айта албаган себеби мен жанында жүрөм да дайымачы. Анан ден соолуктарына байланыштуу иштей албайм, көзөмөл керек. Мен башка жактан колдоп, бирөө жарым колдогон да эч ким жок, ошон үчүн жалгыз боюн эле.
Өткі бала менен жалғыз ошо. А жолдошуңуз? Булардан баш тартып кеткен 6 жыл мурун ошо. А буларда атайын жанагындай мектептер бар го, ошолорго берип мүмкүн өзүңүз иштесеңиз кандай болот? Мектептерге албайт бул, анткесе сүйлөбөгөн, өзүн өзү камсыздабаган балдарды эч жерде албайт да бул. Өкмөттө мындай эме түзүлгөн эмес. Биздин балдарга өзлөрүн ушу диагнозуна жараша ушундай реабилитационный центр, же болбосо бир кандайдыр бир садик убагында эле ошол жаш өлчөмүчү, садик убагында эле, анан кийин садиктен кийин болду чыгарып таштайт. Анан кийин өзүн караш керек да бул. Эненин түйшүгү, энеси өзү караш керек. А буларды мисалы үчүн эртеден кечке ушу балдардын жанында сиз азыркы тапта бул Элим Барсын кайрымдуулук фондунан кайрылгычакта эмнелер менен алек болчуңуз эле, эмнелер менен иштеп көрдүңүз? Мен бул элим барсыңбыга чейин бул күчүүсүн жетелеп алып ушул эле домдогу подъезддерди жуучумун да. Жаным алып ошол жумасына 2 жолу жууп чыгасың, уборка кыласың да. Ар бир квартирадан ошол 50 сомдон төлөп берчү да. Ошентип кошумча акчам ошондой болчу. Анан кийин мен бул азыркы талапка, азыркы эмеге жараша жанагындай салондорго эме кылганда депиляция, кыз келиндерге ылайыктагычы ошондойлорду өзүм үйрөнүп ошондой кылып үйдөн принимать этчүмүн да. Кардарларды үйдөн принимать этчүмүн. Анан мындай условияга да көбү эме кылбайт экен, балдарын ишет этет. Анан ага да материалы көп кетет экен, ошо менен ала албай калдым да. Азыр квартира канча төлөйсүз? Анан бул кошуналарыңызда мисалы үчүн кээ бирлер бар да, балдары оорукчан болсо каршы чыккан кошуналар да чыгып калат арасында. Биз бул кошуна эле эмес, бул эшикке чыгып обычно ушу двордун алдында ойногондо эле буларды көбүнчөсүн түшүнбөйт. Ошол эле мага окшогон эле энелер кагып силкип, бул эмне деген бала, тарбиясы жок деп айлана чөйрөдөн да аябай кысылып тартынабыз да негизичи. Анткесе буларды түшүнө албайсың, мындай карасаң соо балдардай көрүнөт, анан булардын поведениясы өзлөрүнө жаккан адамдарга жакындайт, жакпаса мындай капризист этет, өзлөрүн өзүн ургулайт, бир нерсе жаксы ошону алгысы келсе кой дегенди түшүнбөйт да. Булар өзүн өзүн ургулап жерге жатып кыйкырып баштайт, анан буларды көбүнчөсүн ошол энесине сөзү тиет, анткесе бул тарбиядан деп ойлошот да. Анан баарына эле маңдайына чекесине жазып кое албайсың да, бул бала өзгөчө бала депчи. Анан көбүнчөсүн буну пересадка менен ташыйбыз улуусунчу. Анан муну эч кимге калтыра албайсың күчүсүн, аны кошо үчөөбүз чогуу барабыз, үчөөбүз кайра келебиз да. Ошол кезекте транспорттон да, ошол негизи коомдук транспорттон да кыйналабыз да. Анткени себеби бул бир жерде ыңгайлаштырып туруш керек же отуруш керек. Анан бул отуруп алса бул эмнеге отурат, же болбосо тур башка место бер дегендейчи. Анан ал жактан айта албайсың элгечи, кысыныпчы, бул эми өзгөчө бала депчи. Капризничетти, анан өзүн өзү ургулап скандал ыйлап ошо менен барабыз, ошо менен келмей да. Коомдук транспорттон да ошондой көпчүлүгү түшүнбөйт биздичи. А тамак аш өздөрү эле ичет? Улуусу өзү ичет, бирок күчүсү өзү иче албайт. Өзү иче албайт, кашыктап оозуна бересиң тамакты. Туалетти да сурабайт, анан ошол апарып убактысы менен алып барып туруш керек. Өзүн билипчи, эми бул азыр туалетке барчу убагы болуп калды. Эгерде кичине эле көңүл бурбай койсоң ошол отурган жеринен шектишип коет да. А бул генденби? Жок, бул ошо изилдөөчүлөрдүн көп эмелерин угуп жүрөм, бул ошол генден эмес деп эме кылганда. Анткени себеби атасы башкага үйлөнүп алган экен, андан балдары соо да, таптаза балдар бар. Сиз менен ажырашпай туруп башкага үйлөнүп алды го же? Одновременно жашап жүргөн экен да. Одновременно жашап жүргөн кезде мен билбей баягы балдардын азабы менен балдардын эмеме кайгысы менен жүргөн кезде ал ошол башканы тандап, анан алдан 2 балалуу болгондо, алар баласы балдары соо болгондон уже бизде таптакыр баш тарткан да. Анткени себеби экөөнү салыштырган, значит бул менден деп күнөөлөгөн да. Бул менден, энесинин ден соолугуна байланыштуу, энеси күнөөлүү, а мен таптазамын, менин балдарым таза чыкты деп ошол үй бүлөнү тандап кеткен да. А бирок сиздин үй бүлөңүздө мындай нерсе жок? Жок, мындайды мен угуп да көргөн эмесмин. Башына келбесе мындай диагноз эмне экенин да билбей ушул балдардын диагнозун укканда эң оор күн ошол да. Ишене албайсың ошол.
диагноз буккан күн эң оор күн да ошол. Бул айыкпайт деп да ошо врачтар айтышканда, бул айыкпайт, өмүр бою каласың. Тебе только терпение депчи. Эң оор күн ошол, ушулардын экөөнүн бирөөсүнө укканда аракет кылып үмүт үзбөй, Алладан суратып жакшы болуп кетет деген. Экинчиси укканда да ошо ишен албай. Экинчиси оорураак да, кичүүсүнүн диагнозу оорураак кылмышына караганда. Эркек балдар чоңойгон сайын дагы бул ошо врачтар айтып келет, бул чоңойгон сайын гормондор иштеп турат да, гормондор иштелет, изменение болот. Буга постоянно көзөмөл керек, дарылануу керек. Эгер болбосо, булар ошо агрессия пайда болот. Агрессия пайда болгондо бул ошол даже сен азыр кой ай дегенге да баш бербей, кол көтөрүп да башташы мүмкүн депчи. А жолдошуңуз жардам берет мындай акча жагынан? Жок, ошол соттун чечими менен алимент кестирип берген. Бирок ошол алименттен да баш тартып, балдар азыр өзүнүн фамилияма соттун чечими менен которулган да, мен ошол эмеге. Өзүнүн фамилияма балдар менен азыр атымда. А балдар ушундай ден соолугу ушундай болгон үчүн жолдошуңуз кетти деп ойлойсузбу? Сиз балдарыңыз менен болуп жолдошуңузга мүмкүн жакшы көңүл бура алган жоксуз ошол боюнча, ошол жөнүндө? Жок, бул экөө тең себеп деп ойлойм. Анткени себеби чындап балдарга внимание керек болчу. Балдардын азабы менен жүргөн кезде действительно ага внимание бөлүнбөй калса керек деп ойлойм. Анан анын үстүнө ошо балдардын азап тозоуна, ошол жеңил кутулууна эмеси да, ошол жеңил кутулуунун амалы да, жеңил кутулуп кетиш керек, баш тартып кетиш керек. Булардын өмүр бою ошол азап тозоуна чыдабайт да. Значит, балдар мындай болуп калганда мен эле күнөөлүүмүн да, ушундай. Аял киши үчүн бул эки жактан тең болгон нерсе аябай эле катуудар болсо керек. Бул башында кыйынчылык болуп, аябай эмнеге мен баягы ошол суроолордун жообун ала албайчы, эмнеге мен балдарым деген сыяктуу баягы суроолорго жооп ала албай, анан балдарга мен эле керек экенимди билип, ошо сабыр кылып балдарга минтип отуруп, баягы же балдардан баш тарта албайсың, кантип өз балдарыңан баш тартасың? Анан ошол жалгыз өзүм, ошо мен керек экенимди билип, анан ошол балдарды мындай таштап коюуга болбойт деп ошол аракеттенип, ошо балдарды дарылап, ошол бир обычный балдардай кылып бир ошол бир тилегим да ошол. Ошол машинкада отуруп иштеп калгам балдар кичинекей кезиндечи. Анан көп жыл болуп кетти арадан ошо машинкага отура элегимчи. Бирок азыр эми акырындык менен мен сразу эле тигип бир цех ачага алам дебейм, бирок үйдө отуруп ошол жана кичинекей сумочкаларды тигип, ар кандай курак курап, жаздыкчаларды курап, ошону жана андай выставкалар болот, ошого алып барып сатсаң деле ошол бир пайда да, бир кошумча бир акча тапканга мүмкүнчүлүк бар да. Мына бүгүн Элим Барсыңбы коомдук кайрымдуулук фонду эмгекчилүүлөр долбоору алкагында Соло ТВ менен биргеликте дагы бир биздин катоосто турган муктаж үй бүлөлөргө келдик. Бул үй бүлө өтө өзгөчө. Буга чейин дагы Соло ТВ менен биргеликте көптөгөн үй бүлөнү иш орду менен камсыз кылып, чакырчылыктан чыгарганга жардам берип келе жатабыз. Бүгүн дагы сиздердин да колдооңуздарга муктажбыз. Мээрим эжедей сыяктуу бизде үй бүлөдө, биздин каттоодо турган муктаж үй бүлөлөр өтө көп.
Сиздердин ар бир колдооңуздар өтө маанилүү. Андыктан 0772-33-2015 номерине ЛСМ аркылуу каражат которуп, ушундай үйлөлөргө тигүүчү машинан болобу же маникюрга керектелүүчү жабдыктар менен, чач тарачка керектелүүчү жабдыктар менен камсыздап, бир үй-бүлөнүн бир күндүк тамак ашы менен эмес, ал үй-бүлөнү бир нече жылга чейинки иш орду менен камсыздап, үй-бүлөнү азык-түлүк баштыгы менен дагы жардам көрсөткөнгө чоң-чоң колдооңуздар болот. Андыктан сиздердин колдооңуздарга өтө муктажбыз. Кайда эле карабай жардам колун сунуп коюңуздар. Бүгүн Элим Барсыңбы коомдук кайрымдуулук фонду эмгекчилүү үй-бүлө долбоору алкагында биздин катто уста турган Майрамкүл эжеге ушундай тигүүчү машина алып берип атабыз. Мындан 2 ай мурун бизде Майрамкүл эже анан дагы катто уста турган 10 жалгыз бой энелер, жумуштан кыйналган эжекелер өстү окутуп, психологиялык тренингдерди өтүп, ушундай эмелерди өткөндөн кийин, анан ушул эжекелерге жумуш орду менен камсыз кылуу максатында бүгүнкү күндө Майрамкүл эжеге ушундай тигүүчү машина алып берип жатабыз. Келечекте бул эже өзү тигип, балдарын өз алдынча багып, камсыздап, анан иш орду менен камсыз болот да. Ушул элиң барсыңбы кайрымдуулук фондунун алкагында дагы ушул кол машинканы алып жатасыз. Келиңиз анда качан кайрылгансыз, ошолор боюнча айтып берсеңиз. Июнь айында кайрылган болчумун элиң барсыңбы колуна, анан мага машинка алып берип жатышат. Чоң рахмат. Ден соолукта болсун, өмүрлүү болсун. Бизге кылган жакшылыктары бизден кайтпаса да Кудайдан кайтсын. Ошо аябай кубанычтамын. Өзүңүз азыркы учурда эмне менен алек болуп жатасыз? Үйдөн дагы дал ушул машинка барбы же болбосо бирөөнүн тигүү цехтеринде иштейсизби? Азыр бирөөнүн тигүү цехинде надомдо эми үйдө тигип атып эле ошол эжеге жардамдашып иштеп аткан болчумун. Анан эми бул машинканы алып үйдө балдарымды караганча иштейм буюрса. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. Экөө школдо окуйт, бирөө болсо бирде. Негизи эле бүт баардыгын эле тигип бересиз. Мисалы үчүн азыр биздин көрөрмандар дагы мен деле бирдеке тиктирсемби деп калышы мүмкүн да, надом деп калдыңыз, үйгө жеткирип берип э. Эмнелерди тигесиз? Эмнелерди сиздин колуңуздан алып кийсек болот? Детский көйнөктөрдү тиккенбиз. Эми болсо мен ойлоп атам, подъядерник тиксемби, жер чөп тиксемби, төшөк каптасамбы депчи. Ушу аракет кылып, өз эмгегиңер менен балдарыңарды багып, адал эмгек менен неметсеңер болот, үмүтүңөрдү үзбөгүлө, алдыга жылгыла, такыр эме капаланбагыла. Жашоо алдыда балдарыбыздын келечеги үчүн жашашыбыз керек. Ушинтип айткым келет.